Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек Кабар» YouTube каналынын катталуучулары, алыс жактан көрүп жаткан мекендештер, амансыздарбы, кандайсыздар? Биз өз жумушубузду баштадык. Немец унаалардын биринчи бөлүгү сектор 5теги ушул көрүп турганыңыздар деле, ушул машиналардын баарын тартабыз. Видеону аягына чейин көрүп туруңуздар. Арасынан арзан, срочно сатам дегендер дагы болот, андыктан көңүл буруп көрүп туруңуздар. Ушул 124төн баштайын. Азыр салону кожа, коробкасы автомат, 340 миң километр жүрүптүр. Ассалому алейкум. Кайсы канал? «Бишкек Кабар». Үстүндө люк дагы бар. Жылы 94-жылкы, көлөмү эки. Эски бекен бул? Кайсы номерге чалыш керек клиенттер? Я. Клиенттер кайсы номерге чалыш керек? Номери жок экен. 035 18 05 93. Улантабыз, достор. Это жакшы абалда дагы бир 39-кузов BMW, достор. Ушундай жайкы титан дискада турат. Жылы 98, 2,5, механика. Баасы 5800 доллар сурап жатыр. Азыр эшиги жабык. Байланыш номери баягы Мерседесте, биринчи тарткан Мерседестеги ээси номерди айтты, ошол номерге чалсаңыздар болот. 34-кузов BMW 525, 91-жылкы, 2,5 объем, коробкасы механика, 4999 доллар сурап жатыр. Абалы жакшы. 34-кузовдон жакшы абалдагысын издегендер болсо, чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Биз андан кийинки бул жерде көк түстөгү Гольф 4, 98, 1,8, коробка автомат, баасы 3500 доллар сурап жатыр. Азыр артына өтүп көрөлү. Кузовунда жумуштары жок, дөңгөлөктөрү кышкы, кышка даяр экен. Улантабыз. Андан кийин Audi A4, 2 объемдо. Салону азыр алдына ачып көрөлү. Пробеги 308 миң километр жүрүптүр. Коробкасы механика, 5 ступка. 2003 жылы, баасы 4700 доллар. Достор, мына жерде кызыл түстө Audi A6 автоунаасы жакшы абалда базарга чыгыптыр. 94-жылкы болгондо дагы коробкасы автомат, 2,6 объемдо, баасы 5000 доллар. Ушул номерге чаласыздар. Азыр эми салонун ачып көрсөтпөй эле коеюн, ичинде ээси эртең менен келген бойдо уктап атыптыр, ойготпой эле коелу. Кузовунда такыр эле жумушу жок. Азыр мен биягын дагы көрөйүн. Мына оң крыло жактары дагы, бамперлерине дагы эч кандай жумушу жок экен. Дагы бир C4 жакшы абалда, 94-жылкы, 2,6, коробкасы автомат, баасы 4500 доллар. Эшиги жабык экен, азыр артын өтүп көрөлү. C4нин, достор, дөңгөлөктөрү жакшы. Бул дагы коробкасы автомат. Буга чейинки көрсөткөн Аудиники дагы автомат болчу, бул дагы коробкасы автомат экен, жакшы абалда. Улантабыз. Бул жерде Passat B4, серый түстө, 94-жылкы, көлөмү 2, газ, бензин. Байланыш номери бар. Баасы 240 миң сом сурап жатыптыр. Эшиги жабык. Азыр артына өтөлү. Кузову кандай, кузовду көрөлү. Бамперинде мына оң жагында бир аз машина тийип кеткен жери бар экен, калган жактары жакшы абалда. Volkswagen Bora, 2002-жылкы, көлөмү 1,6, автомат. Баасы 5800 доллар сурап жатыптыр. Дөңгөлөктөрү кышкы, азыр эшиги жабык. Жакшы абалда, достор, туугандар. Алыскы жактан көрүп, иштеп келип алам деп жүргөндөр болсо, ушул Боорандагы көрсөңүздөр болот. Бирок 1,6 объем экен, бир аз слабыйраак болуп калышы мүмкүн. Негизи 1,8дер өтө жакшы болот, 2, 1,8. Nissan хэтчбек Алмера, жылы 2000, көлөмү 1,5, баасы 3400 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы, коробкасы механика. Көрүп турганыңыздардай, мына артындагы стоптун оң жагындагы фарасы калыптыр, калган жактары жакшы, бамперлери бүтүн. Ушунун жанында дагы бир 39-кузов BMW, жылы 98, 2,5 механика, баасы договорный деп жазып коюптур, эми чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Кара түстөгү крыша. Ушунун жанында 124 Мерседес, коробка автомат, жылы 90, 2,3, 3300 доллар сурап жатыр. Дөңгөлөктөрү кышкы, абалы жакшы. Азыр бир салондагы бир көрүп коелу. 267 000 километр жүрүптүр. Мотор өзүнүкү? Ооба. Мотор өзүнүкү. Туугандар, мына ушул жерде Россиядан келген эки окшош эле, эгиз сыяктуу С4лер келиптир. Азыр экөөнүн тең баасын көрөлү. Бирөөсү бир аз өтө эле чирип калган жерлери дагы бар экен, жасаш керек. 345 000 километр жүргөн, 92-жылкы, көлөмү 2, баасы 3000 доллар. Азыр эми эшиктерин жаап коюптур, ушундай салондору. Азыр артына өтүп көрөлү. Ушунун эле жанында дагы бир С4 автоунаасы, дөңгөлөктөрү экөөнүкү тең окшош экен, кышкы. Бунун пробеги 387 000 километр жүрүптүр. 387 000 километр жүргөн. Бул дагы көлөмү 2 моно, 91-жылкы, баасы 3000 доллар. Коробка механика. BMW тройка, жылы 91, көлөмү 2,5 механика, баасы 4000 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы, азыр эшиги жабык экен, сыртынан көрөлү. Спойлери бар, жакшы абалда. Кузовунда жасай турган жерлери жок, жакшы абалда. Японец оң рулдуу Opel Astra автоунаасы, 2001-жылкы, көлөмү 1,6, родной краска, баасы 2500 доллар сурап жатыптыр. Азыр эшиги жабык, мындай эле көрөлү. Коробкасы бирок механика экен, оң рулдуу механика. Өтө идеал абалда Volkswagen Vento, 94, 1,8 моно механика, баасы 3500 доллар. Краска өзүнүкү, кузовунда жумуштары жок, өтө жакшы абалдагы Венто экен, туугандар. Венто аламын, алыш керек эле дегендер болсо, ушул Вентону көрсөңүздөр болот. Кызыл түстө Mazda 3 автоунаасы, 2005-жылкы, көлөмү 2, 215 000 километр жүргөн, коробкасы автомат. Бүт электрокөтөргүчтөр, комплектация бүт баардыгы бар, коробкасы автомат, баасы 4200 доллар дейт. Мультируль, только монитор менен задний камерасы жок экен, калган жактары бүт комплектация бар. Потолок, крышасы кара түстө. 2 объемдогу Mazda 3. Audi A6 автоунаасы, дөңгөлөктөрү кышкы, абалы жакшы, 2002 жылкы, көлөмү 3 газ, бензин, коробка автомат, баасы 5000 доллар. Азыр эшиги жабык, биз мындай сыртынан көрөлү. 4WD, Quattro дегенде билесиздер баарыңыздар. Задний парктрониктери бар, камерасы бар экен. 4WD, газ, бензин, Audi A6 автоунаасы.